Арыбаңыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр, радио угармандар, республикалык штабтын пресс борборунда бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурболот Төлөшович маалымат берет. Түз эфирди ЛТР, КТРК, Лото 24, Пирамида 5 канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Минкыял ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Здравствуйте, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. О текущей эпидемиологической ситуации по Кыргызстану расскажет заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Үсөнбаев Нурболот Төлөшович. Прямой эфир брифинга вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Лото 24, Пирамида, 5 канал, через Кыргызское Национальное информационное агентство Кабар, областные медиацентры, а также через радиостанции ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Минкыял ФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство и Биринчи радио. Анда эмесе, Нурболот Төлөшович, сөз сизде. Урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүнкү 19 май 2020 жылга карата маалымат менен тааныштырып коеюн. Өткөн сутканын ичинде республика боюнча лабораториялык тастыкталган дагы жаңы 27 учурун таап каттадык. Бишкек шаарынан 6 учур болуп атат. Нарын областында 11 учур, Ош областында 6 учур, жана Санкт-Петербургдан келген биздин жарандардын арасынан 1 учур, Солилецктен келген биздин мекендештердин арасынан дагы текшерүүлөр жүрүп, ошонун ичинен дагы бир 3 учурун таптык. Ошентип Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы саны 1243 учурга жетти. Мунун ичинде Жалал Абад областында 154 болду, Ош областында 195, Ош шаарында 124, Чүй областында 104, Солилецктен келгендердин арасынан 104, Бишкек шаары 316, Санкт-Петербургдан 14, Баткен областынан 25, Нарын областында 194, Искөл областында 13. Жалпы ушул 1243-төн 898 бейтабы айыгып ооруканадан чыгарылды. Өткөн сутка ичинде 71 бейтап ооруканалардан айыгып кетишти. Бишкек шаарынан 55, Жалал Абад областынан 11, Нарын областынан 2, Баткен областынан 3 бейтап ошо анализдердин жыйынтыктары терс болуп үйлөрүнө кайтышты. Ошол эле учурда Солилецктен келген биздин 541 мекендешибиздин арасында биринчи келгенде ал жерде 56 учур, кошуп дагы экөө кошулган 58 учуру биринчи текшерүүдө катталып, биз аларды биздин ооруканаларга алып, ошо дарылоого жөнөткөнбүз. Мындан кийин ошол арасынан бир 10%ка чейин ошо жугузуп алгандар табылгандыктан деген штабтан ошо кабыл алынып, бул келген мекендештердин арасынан дагы чыгып калышы мүмкүн деп, ыктымал деп, ошого деген атайын чечим чыгарылган. Кийин дагы бир жолу ошо лабораториялык тастыктоолорду жүргүзүп, ичин дагы бир карап туруп, андан кийин анан жанакындай үй карантинине чыгаруу боюнча чечимди кабыл алалы деп, мына ошол чечимдин баягы ошол чечимге ылайык дагы бир жумадан кийин кайра бир текшерип, арасынан дагы бир 43 учуру табылып, бүгүнкү күнү атайын бир өзүнчө бөлүм ачып, ооруканага алып барып, ошол азыр бүгүнкү күнү дарылоонун үстүндө болуп атышат. Мындан тышкары кечээки күнү ошо бир нааразычылык туулуп кеткен, анткени түшүнбөстүк болуп, биздин алгоритмдерде баягы бузук телефондор иштеп кеткен, башка маалыматтарды берип, ошол жерде бир кандайдыр бир ошол жерде обсервацияда турган биздин жарандардын арасында ошол нааразычылык болуп, кечээ атай түшүндүрмө иштери жүргүзгөндөн кийин баары штаттык режимге өтүп,
кечээки күнү ошол чыга турган күндөр болчу. Анткени баардыгын текшерип бүтүп, биз ошол 437 тең лабораториялык жол менен текшергенбиз. Ошонун ичинен деген мына 43-ü кеткенден кийин 19 ошол жерден мекендешибизди алып калганга туура келген. Анткени булар жанакы жугуздуруп алгандардын жанында болуп, контакт болуп, бир бөлмөдө болгон үчүн 19-ун кечээ алып калмакпыз. Кечээ алып калдык. Алар болсо ошол азыр обсервация шартында калып, дагы эле биздин медициналык көзөмөлдө болот. Кечөөтөн баштап ошол 2 жолку лабораториялык анализдердин жыйынтыгы менен отрицательный болгондугуна байланыштуу четинен деген график менен жанакындай үйлөрүнө кетире баштадык. Кечээки күнү ошо мына Бишкекте Чүй областында жашагандардын баары кечөө чыгарылды. Бүгүнкү күндө ошол атайын уюштурулган транспорт менен деген буларды бүт региондорго жеткизүү иштери колго алынган. Ошентип бүгүнкү күнү инфекционный биздин жугуштуу оорулар ооруканасынан дагы 56-сы деген ал жерден бүт дарыланып текшерүүдөн өтүп бүтүшкөн. Булар дагы үйлөрүнө кетириле баштады. Так ошентип 541ден 474-ü кечөө деген ошол чыгарууга даярдалып, бүт толугу менен анкетасы толтурулган. Ар биринен деген жанакындай обязательство алынган. Үйгө баргандан кийин толук жана үй карантининин шарттарын толук сактайбыз. Жана тегерегиндегилерге мындай коркунуч туудурбаган шарт менен ошол жерде дагы обсервацияда тура тургандыгы жөнүндөгү кагаздарын алып, жанакындай телефондоруна ылайыгы келгенден жанакындай тиркемелерди жүктөп берип, кечээ бул процесстер баягы колго алынган. Ортодон ушу нааразычылык жанакындай туура эмес маалыматтардан алып атышат. Булар жанакындай соц тармактардан алган маалыматтар менен деген кечээ ошол бир кандайдыр бир түшүнбөстүккө барып коюшкан. Бирок биз өзүбүздүн штаттык режим менен иштеп, алгоритмдердин баарын аткарууга аракет кылып атабыз. Кечээ да барып ата жолугушуу уюштуруп, ал жерде толук алгоритмге көнүп, толук ошол алгоритм менен иш алып бара турганыбызды кечээ түшүндүрүп, жалпы баягы абалды колго алып, мына бүгүнкү күндө ушундай иштер жүргүзүлүп атат. Ошентип бүгүнкү күндө Ош областында 195 6 жаңы болду. Жалал-Абад областында 154 жаңы учурлар катталган жок. Бишкекте 316 6 жаңы учуру бар. Бишкекте Ош шаарында 124 жаңы учурлар катталган жок. Нарында 194 11 жаңы учуру катталып атат. Мындан тышкары Чүйдө 104, Скөл областында 13, Баткен областында 25. Мына жаңы учурлар бул жерде катталган жок. Эми ошол Нарын областында ошол көбүрөөк катталган себеби ал жерде жанакы ички иштер органдарынын кызматкерлеринин арасынан деген ошол жерде бир нече учурлар чыгып атат. Анткени ал жерде ушул күч органдарында иштеген кызматкерлердин баарында кеңейтилген скрининг жүргүзүлүп, ошол жерде бүт личный составдын баарын текшерип атканда, ошонун арасынан дагы ушу 8 учуру деген жугузуп алгандыгын таап чыгып алып, биз ошону дарылаганга алып туруп атабыз. Мындан тышкары Санкт-Петербургдан келген дагы лицейде окуп келген балдардын арасынан дагы болуп атат. Завозной учурларда болуп калып атат. Демек, бул жаңы табылган учурлардын баары ошол обсервациядан болду. Жана ошол жерде биз контактта болгон адамдарды, контактта болгондордун жугузуп алгандардын тегерегинде ушу эпидемияга каршы иш чаралардын негизинде ошонун алкагында жүргүзүп отуруп, мына 27 учурун таап, бүгүнкү күндө иш алып барып аткан учурубуз. Бүгүнкү күндө биздин ооруканаларда жаткан бейтаптардын саны 331, оор абалдагысы 12, жандандыруу бөлмөсүндө бүгүнкү күндө 6 бейтап бар. Орточо оор абалда турганы 50, канааттандырылып калуунда 269 туруп атат.
чыгарылгандардын саны ошентип 898, каза болгондор 14. Бүгүнкү күнү сутка ичинде лабораториялык тастыктоолордун саны 2211-ге жетип, 27 учуру табылды. Бүгүнкү күндө лабораториялык тастыкталган учурлар менен байланышта болгон жактардын саны 6164 адам бүгүн көзөмөлдө турат. Республика боюнча обсервацияда кармалып аткан адамдардын саны 2153-тү түздү. Уважаемые соотечественники, разрешите остановиться на некоторых статистических данных по COVID-19 на 19 мая 2020 года. За прошедшие сутки зарегистрировано 27 новых подтвержденных случаев COVID-19. Это в Бишкеке 6 случаев, в Нарынской области 11, в Волжской области 6 случаев. Из числа прибывших из города Санкт-Петербург, это учащиеся выпускники военного лицея, еще один случай выявлен. И из числа прибывших из Соль-Илецка наших сограждан в обсерватории ГАИСе выявлено еще 3 случая. Таким образом, количество зарегистрированных случаев за весь период составил 1243 подтвержденных случая COVID-19. Из них за сутки, за прошедшие сутки выписан 71 пациент с ранее подтвержденным диагнозом COVID-19. Из них 55 выписано в городе Бишкек, в Джалабадской области 11 выписано, в Нарынской области 2 и в Баткенской области 3 выписано при отрицательных результатах анализов на коронавирус. Вот. Как вы знаете, вчера была информация о том, что были проблемы среди прибывших из Соль-Илецка. Действительно, из-за неправильной информации, недопонимания произошли вчера некоторые нежелательные события в обсерватории. То есть люди, которые были на обсерватории, выразили недовольство по причине того, что была неправильная информация. Это как принцип сломанного телефона. Люди пользуются информацией из соцсетей, переписка идет, неоднозначные какие-то были учтены мнения, не прислушивались к рекомендациям медицинских работников. И вчера были немножко волнения. Значит, мы выехали туда, разъяснили весь алгоритм, который принят в Министерстве здравоохранения, и разъяснили о том, что они должны именно придерживаться тех алгоритмов, тех рекомендаций, которые выдают на месте медицинские работники. После проведения разъяснительной работы штатный режим в обсерватории был продолжен. Там по прибытии при обследовании, при первичном обследовании, лабораторном тестировании было выявлено 56, затем еще 2, 58 случаев заражения. И республиканским штабом было принято решение, что нужно оставить их на дополнительное время для повторных лабораторных исследований, для того, чтобы предотвратить выхода в общее население зараженных лиц. И это было правильным решением. На 7-й день мы забрали у них лабораторные тесты. Соответственно, при повторном исследовании еще 43 случая заражения было выявлено, и они были помещены в стационар. Из них 56 первых случаев пролечены в Республиканской клинической инфекционной больнице, и еще 43 было дополнительно изолировано в другое отделение на лечение. 104 случая подтверждения среди них мы нашли. И после повторного лабораторного тестирования на вчерашний день 474 из них подлежали выписке, что
мы вчера и начали эти процедуры делать, потому что каждый из них должен составить анкету, взять на себя обязательство, что будут соблюдать строго условия домашнего карантина во избежание появления новых случаев заражения. Все эти процедуры были вчера организованы, и, соответственно, каждый из них по возможности мы им закачали приложение по наблюдению за условиями домашнего карантина. Все опросники вчера были закончены. Это в рамках алгоритма действий. И вчера был начат процесс их организованного вывоза в регионы. Вчера буквально все, кто должен был выехать в город Бишкек, в Чуйскую область, они были вывезены. Более 100 человек вчера вывезены, и на сегодня этот процесс продолжается. Формируются группы людей по регионам, и буквально сегодня они будут все вывезены. В обсерваторе будут проведены все необходимые дезинфекционные мероприятия. И там, кроме этого, у нас остаются еще 19 контактных лиц. Это те люди, которые были в одной палате или же были в тесном контакте с теми зараженными людьми, которых мы лабораторно выявили и которые были госпитализированы в инфекционный стационар. Эти 19 человек будут находиться в обсерваторе 14 дней. Мы будем проводить еще лабораторное тестирование среди них, и по результатам отрицательных результатов мы будем их передавать на домашний карантин по месту жительства. На сегодня в стационарах у нас находится 331 пациент, в тяжелом состоянии 12, в реанимации находится 5 больных. Средней тяжести 50 пациентов, в удовлетворительном 269, выписано за все время 898, умерло 14. Лабораторное исследование продолжается. За сутки было проведено 2211 лабораторных исследований, в результате которых было выявлено 27 лабораторно подтвержденных случаев. 6164 человека находятся под медицинским наблюдением и в домашнем карантине. Это лица, которые были в контакте с лабораторно подтвержденными случаями COVID-19. На сегодня на обсервации по республике находится 2153 человека. За ними проводится медицинское наблюдение и лабораторные исследования. Вот такая статистика на сегодня по республике. Из числа новых случаев немножко расшифрую. 11 случаев у нас идет по Нарынской области. Из них большинство составляет это сотрудники силовых структур, 8 человек. Мы проводим там широкий скрининг сейчас среди сотрудников от МВД. И по результатам этого скрининга выявлены вот эти 8 случаев подтвержденного COVID. Они все сейчас взяты на лечение. И я думаю, все это под контролем. В Бишкеке 6 новых случаев, и среди них 2 случая – это медицинские сестры в Нарыне и в Бишкеке. И остальные все случаи – это лица, которые были выявлены среди установленных контактов, и среди которых мы проводим большие эпидемиологические исследования, расследования. То есть все случаи были выявлены в рамках границы эпидочагов. Вот таким образом сегодня выглядит эпидемиологическая ситуация по COVID-19 в стране.
Спасибо, Нурбулат Улешевич. Вот хотелось бы задать уточняющий вопрос. У 421 гражданина, которые прибыли из Соль-Илецка и которые были отпущены на домашний карантин, у всех ли результаты анализов первого и второго были отрицательные? Вот можете рассказать об этом? Да, 474 из 541 прибывшего из Соль-Илецка отрицательные результаты. Двукратные результаты были отрицательные, соответственно, вот и принято решение, что их можно отпускать. Это сделано по алгоритму и по решению республиканского штаба, потому что пришлось 2 раза двукратное лабораторное тестирование им делать, потому что достаточно долгое время наши люди находились в не очень благоприятных условиях, находились на границе, связано было и с переездом, и в связи с этим было вот такое решение сделать 2 раза лабораторное обследование, тестирование, и по результатам принимать решение о продолжении обсервации при домашнем карантине. Соответственно, вот такие результаты мы получили. 104 человека дали положительный результат на сегодня, и мы выявили, думаю, что всех заразившихся, и, соответственно, мы обезопасили остальных от дальнейшего заражения. И сегодня все меры по предотвращению распространения из этой группы, думаю, мы приняли все необходимые меры. А кто будет отслеживать соблюдение домашнего карантина и как это будет караться? Какие На меры сегодня, будут предприняты? после двукратных отрицательных лабораторных исследований, был организован вывоз наших сограждан по регионам. Соответственно, вся информация по анкете будут переданы в местные наши учреждения здравоохранения в организации. За ними будет установлено медицинское наблюдение. Вот. Кроме того, информация была передана и в систему МВД, и совместными усилиями мы будем это все контролировать. Кроме того, каждый дал, естественно, за росписью обязательства. Они все предупреждены вот, о том, что они могут создать определенное неблагополучие среди своих близких, поэтому полностью вчера и раньше проводилась разъяснительная работа. Взаимопонимание в этом вопросе было, но к нарушителям будут применяться действительно меры наказания, если будут нарушать. Простите, хотела бы еще раз уточнить. На домашний карантин отпущено 421 гражданин, который прибыл из Соль-Илецка, или вот вы отметили 474? Можно уточнить? Это я сюда добавил те 56 случаев, которые уже пролечено в Республиканской инфекционной больнице. Повторные результаты лабораторных исследований отрицательные, и они были вчера подготовлены к выписке уже, и они тоже будут выписаны. Поэтому я эти цифры озвучил. Вот. Кроме того, мы оставляем 19 еще граждан, которые находились в контакте с подтвержденными случаями. Они будут продолжать обсервационное наблюдение в обсерватории. Спасибо. Следующий вопрос. Ожидается прилет из-за границы большого числа наших граждан. Их тоже будут везти в одном автобусе и перезаражают. В случае, если они устроят бунт, и их тоже отпустят по домам? Вы знаете, как-то вы ставите вопрос, как будто из-за бунта мы отпустили этих наших сограждан из обсерватора. Я же объяснил, что это мероприятия проводились в рамках принятого алгоритма, принятого решения. И то, что люди выразили нетерпение, это другой вопрос.
Нам пришлось выехать и объяснить эту ситуацию. И все мероприятия проведены по алгоритмам и принятым решениям. А это не зависело от настроения обсервируемых или же других вещей, потому что обсерватор, он и предусматривает ограничения в некоторых вопросах. Поэтому лица, которые находятся в обсерваторах, они должны придерживаться определенных порядков, определенных сроков, которые определены алгоритмами и принятыми в этом плане решениями. И вчера это было тому подтверждение. Люди выразили нетерпение, выразили эмоции. Это было уже, эта ситуация была разрешена после того, как мы провели с ними разъяснительную работу, и медицинские работники продолжили свою штатную работу. И здесь от того, выразят они какое-то нетерпение или же там, как вы сказали, бунт и так далее, от этого вопрос не зависит. Мы будем выполнять свои меры и свои алгоритмы. Иногда есть люди, которые, наверное, не хотели бы в обсерваторе находиться, не хотели бы или выражают какие-то свои умозаключения. Но от этого ничего не меняется. Мы будем требовать исполнения обсервационного порядка. Поэтому те, кто к нам едет, те, кто к нам мы будем помещать в обсерваторы, они будут выполнять те требования, которые там определены и закреплены. Поэтому там никаких поблажек в этом плане не должно быть, и мы этого не допустим, потому что обсервация есть обсервация. Люди должны подчиняться общим тем требованиям, потому что они вчера поняли, что это связано с тем, что мы тоже хотим предотвратить распространение инфекции, попадание инфекции в общую среду. И это касается их же близких, родственников, куда они так долго стремились, и они должны к ним попасть в безопасных таких условиях. Поэтому еще раз подчеркиваю, что меры и решения будут приниматься только по утвержденным алгоритмам. И зависеть от каких-то других ситуаций здесь мы этого не допустим. Рахмат, ушул эле учурду кайра кыргызча кайталап койсоңуз, бул үй камагына, үй карантинине жиберилген жарандарыбыз чыккан чыр-чатак же кандай бир нааразычылык үчүн эмес, бекитилген алгоритмдер боюнча мындай чаралар көрүлдү. Бул маселе туура коюлуп атат. Үй карантинге чыгаргандан кийин биз ошон үчүн мына бул чыгарылгандардын баарын тең ушул атайын уюштурулган транспорт менен жеткизип, ордоруна чейин, региондорго чейин алып барганга бир шарт түзүп, өкмөтүбүз ошондой бекитилген. Алып келип Ошко болобу, Баткенге болобу, Таласка болобу, Көлгө болобу, Нарынга баарына тең жеткизип, ошол жерде жанакы обсерватордон чыккандан кийин толук анкеталар толтурулат. Ал жерде опросниктер бар. Керек болсо жанакындай сотовый телефондоруна дагы атайын тиркемелерди киргизип берип, ошол үй карантинине кеткен биздин жарандарды толук көзөмөлгө алганга бүт аракеттер көрүлгөн. Анткени жергиликтүү медицина кызматкерлерине жана ички иштер кызматынын адистерине, бүт сотрудниктерине бүт маалыматтар берилет. Анткени ушул адрес боюнча могу жерде келген кишилер бар, ошолор көзөмөлдө туруш керек деп, ошол толук алгоритм менен иш алып барылат. Анткени ар бир ушул обсервациядан чыгып аткан жарандагы өзүнө милдеттенмелерди алып, ошого кол коюп, ошого чыгышат. Анткени толугу менен үй карантинде эмне шарттарды карманыш керек, кандай сактаныш керек, ошонун баары тең ошол жанакындай алардын милдеттенмесине кол коюп берген жерине толугу менен жазылып, баарына тааныштырылган. Эгерде үй карантин шарттарын буза турган болсо, ал жерде жанакындай чара көрүлө турган жактар да бар да, жаза алып калышы мүмкүн деп, ошонун баарын түшүндүрмө берип туруп, анан жанакындай кое берилет. Ошон үчүн бул бир топ убактыны да ала тургандыгын айта кетем. Анткени деген кечээ ошол чыдамдары кетип, нааразычылык жанакындай уюштурушуп, ошол жерде түшүнбөстүк болуп калган. Анткени ал жерде
дагы бир кайталайын, бузук телефон иштеп кеткен, туура эмес маалыматтар кетип, ошол жерде ар кимиси ар кандай кабыл алган экен, ошондой жанакындай чыр чатакка айландырып бир мүмкүнчүлүк түзүлүп калган. Ошон үчүн кечээ чыгып барып, ошол жерде биздин саламаттык сактоо министрлигинен бекиткен алгоритмдерди, жалпы обсервацияда шарттарды, жалпы мына чыга турган бекитилген шарттардын баарын ошол жерге түшүндүргөндөн кийин, ошол жердегилер жанакындай ызы чуу токтоп, баары тең ордоруна, жайларына барышып, мына кечке атайын бригадалар жиберилип, ал жерде өзү баягы штаттык режимге өтүп иш алып бардык. Мына четинен бүгүн ошол жерге калгандары баары тең уже жеткизилет. Кечээ ошо Бишкек, Чүй жакын арадагыларга атайын транспорт менен жерине жеткизишкен. Бүгүнкү күнү бул жумуштар дагы улантылат. Кийинки келген биздин жарандар дагы эле ошол шарттуу түрдө бекитилген алгоритм менен иш алып барылат. Ал жанакындай чыр чатак, нааразычылык берип же ошол жерде бир жанакындай ызы чууну баштап койсок боло берет деген бул туура эмес. Анткени биз толугу менен жанакындай бекитилген алгоритм менен иштейбиз. Бул алгоритм, бул талаптардын баардыгына тең бирдей болот. Ошон үчүн кечээ мына биз ошону түшүндүрүп, бул деген бүгүн мындай, эртең башкача болот деген ойдон алыс калышты деп ойлойм. Анткени баары түшүнүп, ошол жерден мына бүгүнкү күнү бизге алгоритм менен иштегенге шарт түзүлүп, кечээ түшүнбөстүктөрдүн баарын алып, мына жумушубузду өзүнүн ыгында алып бардык. Бүгүнкү күндө ошол обсерватор бошотулуп, ал жерде дезинфекция иштери болот. Ал жерге баардыгын тийиштүү тартипке алып келинип, кийинки келаткан биздин жарандарды ошол жерге кабыл алганга даярдык көрүп атабыз. Рахмат, Нурболот Төлөшович. Дагы бир суроо, тактоочу суроо. Жанагы 474 деп айтып кеттиңиз. Обсервациядан 421 киши үй карантинине чыгарылды деп айтылган. Ушуну да бир тактап кетсеңиз. Мен дагы бир жолу кайталап атам. 474. Анткени биздин республикалык жугуштуу ооруканасына дагы алып келинген, мурдагы алып келген 56сы деген уже каралып чыгып, кайрадан лабораториялык тесттерден өтүп, тастыктагандан кийин булар дагы чыгарганга даярдалган. Спасибо. Можно ли уверенно сказать, что по Соль-Илецку и другим обсервациям все действия строго проводятся в рамках установленного алгоритма, и анализы ПЦР проводятся по несколько раз? И нашим гражданам не нужно переживать за то, что среди отпущенных на домашний карантин все здоровы? Это таким образом оно и происходит, потому что требования к обсерваторам, требования к тем, кто обсервируется, это все заранее было закреплено и в виде алгоритмов, и в виде памяток, и в виде инструкций. Все они работают одинаково на всех у нас выделенных обсерваторах. Выделены ответственные лица там, закрепленные руководители обсерваторов. Это как отдельная медицинская организация. Действует по всем инструкциям и требованиям. Поэтому требования с самого начала были они одинаковые, стандартные требования. Потому что за последние месяцы мы провели через эти обсерваторы порядка больше 30 тысяч наших сограждан, прибывших из-за границы и под домашним карантином держали по соответствии с утвержденными алгоритмами. Поэтому эта работа, она велась, ведется и будет вестись именно по тем алгоритмам, которые показали свою эффективность. И поэтому это наша основная задача на сегодня — не допустить завоза из-за границы. Поэтому обсерваторы будут использоваться. Все меры по обсервации наших прибывающих граждан, они будут реализованы в полном масштабе. Поэтому за ними будет проводиться и лабораторное тестирование. В определенных условиях мы можем вносить какие-то дополнительные изменения в режим обсервации. Вот как и в случае с Соль-Илецком было принято решение о том, что мы
должны еще повторно провести лабораторное тестирование с учетом того уровня неблагополучия, в котором находились наши сограждане. И эти принципы, эти порядки, которые были установлены, они на сегодня срабатывают. И я думаю, что мы по мере возможности предотвращаем поступление завоза инфекции и предотвращаем некоторые пути распространения инфекции среди населения. Спасибо, уважаемые телезрители, радиослушатели. Вас проинформировал заместитель министра здравоохранения Кыргызской республики Усенбаев Нурболот Төлешевич. Прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Лото-24, Пирамида, 5 канал, областные медиацентры, через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз Өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.